Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 6-октябрь 2024-жыл, туугандар. Ош областына караштуу Өзгөн районунун Кара-Уулу айыл өкмөтүнөн, Кара-Уулу айылынан мына ушул токол уй жок болуп жатат. Сүрөттө көргөнүңүздөрдөй, токол уй жан башында мына ошогон мыга окшогон дагы тамгасы бар, анан сол дабылында О деген тамгасы бар, туугандар. Бул токол уйдун бирка номери 0638. Андан кийин ушул эле уйдун жанында кара унажын кошо кеткен экен, жок болуп атат экен. 5995 деген бирка номеринде кара унажын жок болуп жатат дейт, туугандар. Эгер ушул эки уйду көргөн билгендер болсо, экрандагы WhatsApp связь номерине байланыш койсоңуздар, сүйүнчүсү бар, туугандар. Жок жаман, издеген жаман, андыктан эч кимдин малы жоголбосун. Ар бир көрүп жаткандагылар колдоо иретинде бирден лайктан басып коюңуздар, малдар табылып калсын, туугандар. Ушул видеону дагы мал группаларына бөлүшүп койсоңуздар болот. Ушул токол уй менен жанында дагы бир кара унажын бар эле дейт. Бирка номерлерин айттык: 0638 токол уйдуку, ал эми унажындыкы 5995. Сүйүнчүсү бар, туугандар.